Алхамдулиллах, ассалату вассаламу аля расулиллах. Иншаллах, Манхажу Саликин китебинен сабагыбызды улантабыз. Өткөнкү сабакта сууларга жана идиш аякка байланыштуу маселелерди окуп өткөнбүз. Бул сабакта андан кийинки бөлүм — ажет өтөөнүн адептери. Аалымдар фикх боюнча китеп жазганда, Китабу Тахара, ошол тазалык китебинин ичинде ажет өтөөнүн адептерин эскеришип, өзүнчө бир бөлүм жазышат. Бул да болсо биздин ислам дининин, шариятыбыздын ушунчалык толук, кемчилдиксиз экендигине далил болот. Анткени ушул ажатканага барганда кантип отуруң керек, кантип тазаланууң керек, кантип ажетиңди өтөөң керек, ушуга чейин үйрөткөн, ушул нерсеге чейин кайдыгер карабай үйрөткөн шарият башка адамдардын жашоосунда негиздүү болгон, зарыл болгон нерселерине кайдыгер карап үйрөтпөй таштап коюусу мүмкүн эмес. Ошондуктан Салман Фариси деген сахабага ушундай деп айтышкан: «Силерге пайгамбарыңар баардык нерсени үйрөттүбү?» — деди. «Жада калса дааратканада кантип отуруңарды дагы үйрөттүбү?» — дегенде, ал ушинтип сыймыктанып жооп берет: «Ооба, — дейт, — бизге пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баардык нерсени үйрөттү, — дейт. — Жада калса ошо дааратканада кантип отурушубузду да үйрөттү, — дейт. — Дааратканада бизге отурганда алды жагыбызды, арт жагыбызды кыблага жүздөбөстөн отурууга буйруду жана ошондой эле оң колубуз менен тазалануудан кайтарды», — дейт. Бул ушу шариятыбыз ушунчалык кемчилдиксиз, толук экендигине далил болот. Бул эми бул аалым бул бөлүмдө бир нече адептерди эскерди. Бул адептердин жалпысынан баары тең эле аалымдардын арасында ижма болгон адептерден. Ижма деген ошол аалымдардын бир пикирге келишүүсү. Аалымдардын баары тең эле ушул аалым эскерген адептерди сүннөт деп айтышат. Кээ бирлерине далилдер келген, жеке хадистер, бирок кээ бир далилдери даиф, ал эми кээ бир хадистер сахих. Биз эми ушул сахих болгон хадистер бар болсо, анда эскеребиз. Эгерде сахих хадис жок болсо, анда ижма өзү далил, шариятта этибарга алынган негиздүү далилдерден, ошол ижма жетишиктүү болот. Бул аалым айтып жатат: Биринчи адеп: эгерде дааратканага кирүүнү кааласаң, анда сол бут менен кирүү, бул сүннөт, деди. Бул биринчи сүннөт. Бул нерседе ижма болгон, аалымдардын арасында талаш жок. Андан кийин аалымдар эскеришет шариаттагы эрежени: эгерде макарим болсо, бир жакшы сыйлуу нерселер болсо, оң жак менен, оң бут менен же оң кол менен баштоо, бул сүннөт, дейт. Эгерде макарих болсо, сыйлуу нерселер эмес, тазалануу, ушу кажетиңди өтөгөн сыяктуу нерселер болсо, анда сол жак менен баштоо сүннөт деп айтышат. Шейх Ислам Ибн Таймия эскерген бул эрежени шариаттагы. Мисалы үчүн, мечитке киргенде оң бут менен кирүү сүннөт, сол бут менен чыгуу бул сүннөт мечиттен. Ал эми дааратканага киргенде болсо, сол бут менен кирип, оң бут менен чыгуу сүннөт. Ибн Умар радиаллаху анхудан келген: мечитке киргенде оң буту менен кирет эле, мечиттен чыкканда сол буту менен чыгат эле. Ошондой эле колуң менен бирдекелерди тазаласаң, кир, жаман нерселер болсо, анда сол кол менен, сол колду иштетүү сүннөт деп айтышат. Ошондой эле кажетиңди өтөгөндөн кийин тазаланганда дагы сол колду иштетүү, бул сүннөт. Ал эми тамак жегенде ушундай сыйлуу нерселер болсо, таза, жакшы нерселер болсо, анда оң кол менен аткаруу, ушул сүннөт. Бул биринчи адет: дааратканага кирерде сол бут менен кирүү. Андан кийин айтып жатат экинчи адеп: бисмиллах аллахумма инни аузу бика минал хубси вал хабаис. Ушул зикирди айтуу сүннөт, деди. Биринчи бисмилля деп айтуу. Бисмилля деп айтууга хадис келген, бирок ал хадис даиф, аалымдар даиф деп айтышат. Бирок бисмилля деп айтуу, бул ижма болгон аалымдардын арасында. Бул адеп экендигинде, бул сүннөт экендигинде аалымдардын арасында талаш жок. Ошондой эле шариятта бул жерде дагы бир эреже бар. Шарият ар бир ишти аткарарда, кандай гана иш болбосун аткарарда бисмилля деп айтуу сүннөт дейт. Аалымдар ушундай деп айтышат, шариаттагы эреже. Мисалы үчүн, жеке келген далилдерден жада калса аялың менен кошуларда дагы бисмилля деп айтуу, тамак жегенде айтуу, кийимин кийерде айтуу, бүт баардык иштерди баштаганда бисмилля деп, бисмиллахи рахмани рахим эмес, жөн эле бисмилля деген сөз, ушул сүннөт. Бул ушу дааратканага кирердеги экинчи адеп. Бисмилля деп айтуу биринчи дуа, биринчи зикир. Андан кийин айтат, ушун экинчи зикир, бул зикирди айтышың керек дейт: Аллахумма инни аузу бика минал хубси вал хабас. Эй Аллахым, мен сенден жамандыктардан жана шайтандан сактооңду тилейм, дейт. Ушул. Экинчи зикир дааратканага кирерде. Бул жерде бул аалым ушул дубаны хадистеги сөзүн эскерди. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам эгерде дааратканага кире турган болсо, ушул дубаны эскерет эле деп, Сахи Бухари, Муслимде келген хадисте Анас радиаллаху анху риваят кылат. Демек, дааратканага кирерде ушул эки зикирди айтуу сүннөт. Биринчиси бисмилля деп айтуу, экинчиси аллахумма инни аузу бика минал хубси вал хабаис деп, ушул эки зикирди айтуу сүннөт. Бирок бир маселе бар. Аалымдар айтат, пайгамбарыбыз кезинде дааратканалар көбүнчө болгон эмес дейт. Алар бош жалаң жерлерде эле кажетин өтөшкөн дейт. Ошол себептен бул зикирди азыркы күндө, биздин убактагы дааратканаларга кирерде айтылбайт. Дааратканага кирип, дааратыңды өтөөгө даярданган кезде айтып туруп, анан кийин отурасың дейт. Ушундай деп, ушул сүннөт дейт. Демек, азыркы күндөгү туалет, дааратканаларга кирерден мурда эмес, киргенден кийин, ошол даярданып баштаганда айтылат ушул. Биринчи бисмилля дейсиң, андан кийин. Бул экинчи адеп. Андан кийин үчүнчү адепти эскерди. Эгерде дааратканадан чыгып атса, анда оң буту менен чыгыш керек деди. Буга жанакы эреже далил болот. Мындай даараткана жаман жерлерден чыкканда оң бут менен чыгуу. Жана бул адеп аалымдардын арасында ижма болгон бул дагы. Андан кийин төртүнчү адеп: وقال غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Дааратың, кажетиң өтө бүткөндөн кийин ушул эки дуаны окуйсуң деди. Биринчиси гуфранак деп айтасың, Аллахым, өзүң кечир, Аллахым, кечиримиңди сурайм деген мааниде. Буга далил дагы ижма. Андан кийин экинчи дуа алхамдулиллахи азхаба анни ал-аза ва афани деп айтуу да, бул дагы сүннөт. Аллах Таалага мактоолор болсун, менден зыян берүүчү нерсени кетирген жана мени ал нерседен куткарган Аллах Таалага мактоолор болсун деп айтуу. Бул эки зикирди дагы айтуу сүннөт. Буга далил ижма. Бул жөнүндө хадистер келген, бирок кээ бир аалымдар ал хадистерди даиф деп айтышкан. Ошон үчүн бул зикирдин далилдери ижма болот. Эми бул жерде зикирлерди айтуу жөнүндө эскерди. Биринчи, дааратканага кирерде эки зикир айтуу жана дааратканадан чыккандан кийин эки зикирди айтууну. Негизи мусулман адам ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келген сүннөт дубаларды, сүннөт зикирлерди жаттап үйрөнүш керек күнүмдүк жашоосунда. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосун карай турган болсок, пайгамбарыбыздын жашоосу эртең менен уйкудан тургандан баштап зикир менен кечке зикир болуп өтөт. Уйкудан турганда зикир, кийимин кийерде айтылуучу зикир, дуа бар, дааратканага кирерде айтылуучу зикир бар, дааратканадан чыкканда айтылуучу зикир бар, даарат алайын деп баштаганда зикир бар, даарат алып бүткөндө айтылуучу зикир бар жана үйүңдөн чыгып бараткандагы зикир, жана ошондой эле мечитке баратканда дуба окулуучу жана мечитке кирерде, мечиттен чыкканда, үйүңө кайтып киргенде жана эртең мененки, кечки, кыскасы, тамак жегенде, тамак жеп бүткөндө, жашооңдун баардык ар бир кыймылы пайгамбарыбыздыкы ушундай болгон, зикир менен, дуа менен өткөн. Кимде ким ушул пайгамбарыбыздан келген сүннөт дубаларды эле окуп, күнүмдүк зикирлерди окуп жүрө турган болсо, ал биринчиден пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн аткарып, пайгамбарыбыздын жашоосундай жашайт. Экинчиси болсо, ошол зикирлерди кылган адам көптөгөн жамандыктардан, көптөгөн жин оорулардан, ар кандай жамандыктардан сакталынат. Үчүнчүдөн, ал Аллах Тааланы көп эскерүүчүлөрдөн болот. Аллах Таала Куран Каримде айтат: Аллах Тааланы көп эскерген аялдарга жана эркектер үчүн Аллах Таала кечиримдерди жана чоңдогон соопторду даярдап койду дейт. Аалымдар айтат, ошол Аллахты көп эскергендер кимдер дегенде, ал ошо пайгамбарыбыздан келген күнүмдүк зикирлерди окуп жүргөн адамдар ошол Аллахты көп эскергендер дейт. Бул нерселерди эгерде жаттай турган болсок, өтө жеңил нерсе. Адам баласы үйрөнүп кала турган болсо, өтө жеңил, өзү эле ошо адат болуп калат. Тамак жерде бисмилля деп айтат, тамак жеп бүткөндөн кийин дубасын айтат, дарат алаарда бисмилля деп айтат, андан кийин алып бүткөндөн кийин эскерет. Жаттаган болсо, ал жеңил эле болуп калат. Жана бул дубалар дагы көп узун эмес, кыска кыска дубалар. Жана ошондой эле башында айтып өткөндөй, көптөгөн жамандыктардан сакталуунун себебинен болот. Андан кийинки адеп, бешинчи адеп: дейт. Дааратканага отурганда сол бутуна ооруну салып отурат жана оң бутуну бүгүп отурат дейт. Ооруну сол салмагын сол жака басып отуруш керек, сол бутка басып. Буга эмне далил дегенде, буга негизи хадис келген, бирок ал хадис дагы даиф. Аалымдар бул нерсени ошол заранын чыгуусуна жеңил болот деп айтышат жана ошондой эле айтышат, медицина илиминде дагы бул тастыкталган дейт. Ошон үчүн төрт мазхабта тең бул сүннөт болуп эсептелинет. Андан кийинки адеп: эгерде жалаң жерде даарат унчата турган болсо, даарат өтөй турган болсо, анда бир тосук жерге, дубалга же болбосо бир дөңсөң дарак барак болсун, кандай нерсеге болсо дагы элдин көзүнө көрүнбөй тосулуп отуруу, бул дагы сүннөт дейт. Андан кийин эгерде жалаң жерде болуп аткан болсо, анда адамдардан алыс барып кажетиңди өтөө, бул сүннөт дейт. Буга далил Сахих Муслимде келет. Абдулла ибн Жафар деген сахаба риwаят кылат: كان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته هدف أو حائش نخل дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кажетин өтөгөндө эң жакшы көрүп, мындай тосулган жакшы көргөн нерсеси бир дөң же болбосо ошол курма дарагынын жалбырактары дейт. Ошол нерсеге тосунуп отурган дейт. Бул хадис Сахих Муслимде келген. Жана ошондой эле Мугира ибн Шуба деген сахаба риwаят кылат: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кажетин өтөгөндө дейт, алыска кетти дейт, менден өтө алыстап кеткенге чейин кетти дейт, көрүнбөй калганча. Андан кийин ошол жерде кажетин өтөдү дейт. Демек, ушул эгерде жалаң жерде болсо, биринчиден, алыс жака баруу, экинчиден, тосунуп отуруу, бул дагы сүннөт, ачык элге көрүнүп отурбастан. Эми ушул жерге чейин алты сүннөт амалды эскерди. Биринчиси болсо дааратканага киргенде сол бут менен кирүү, экинчиси болсо кирерде дуаны окуп айтуу, үчүнчүсү болсо чыкканда сол бут менен чыгуу, төртүнчүсү чыгып атканда дагы дуаны эскерген дуаны окуу, бешинчиси болсо сол бут жака салмагын салып отуруу, алтынчысы ошол алыс барып жалаңда болсо жана тосулуп отуруу. Андан кийин айтып жатат: адамдардын жолуна кажет өтөгөн болбойт, жана ошондой эле адамдар отуруучу жайга, жана ошондой эле мөмөлүү дарактардын астына, же болбосо адамдарга зыян жеткире турган жерлерге. Бул жерде төрт нерсени эскерди: жолдо жана адамдар отуруучу жана мөмөлүү дарак жана ошондой эле адамдар зыян тарта турган жерде кажетиңди өтөбө деди. Бул негизи ушул нерселерде кажет, ушул жерлерде кажетти өтөө шариятта арам болот. Мунун баардыгын камтыган нерсе ал ушул жалпысынан адамдар ошол жерди максат кылып отуруп же чогулуп, адамдар пайдалана турган жерлер болсо, эгерде ошол жерге кажетиңди өтөп койсоң, адамдар зыян тарта турган болсо, анда ошол жерге кажетиң өтөгөн болбойт. Буга далил: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: пайгамбарыбыз айтты: адамдардын силерге каргыш наалат айта турган эки себептен алыстангыла деди. Калу, сахабалар сурашты: ал нерселер эмне деп сураганда, адамдардын жолуна кажетин өтөгөн же болбосо алар көлөкөлөп отура турган жерге кажетин өтөсө, ошол адамдардын каргышына калат деди. Бул хадис Сахи Муслимде келген, Абу Хурайра риwаят кылган. Пайгамбар саллаллаху алейhi бул жерде эки нерсени эскерди, бирок ошол эки нерсеге баардык ошол адамдарга зыян бере турган нерселердин баардыгы кирет деп айтышат аалымдар. Адамдардын жолуна, кандай болсун, адамдарга зыян бере турган жерге кажетин өтөсөң, ал арам болот, адамдардын сага каргыш айтышына, лаанат айтышына себеп боло турган нерселерден. Андан кийин айтып жатат: لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. متفق عليه. Кажетин өтөгөндө алды жагындагы, арт жагындагы кыблага жүздөбөсүн, кыблага каратпасын. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтат дейт: эгерде силер кажетиңер өтөгөнгө келсеңер, кыбланы чоң зара кылсаңар дагы, кичинекей зара кылсаңар дагы, кыбланы карабагыла жана кыблага артыңарды кылбагыла дейт. Бирок батыш жака же болбосо чыгыш жака кылгыла дейт артыңарды жана алдыңарды. Бул хадис Сахи Бухари, Муслимде келген. Аалымдар айтышат, бул кажет өтөгөндө алды жагыңды же болбосо арт жагыңды кыблага каратуу арам дейт. Демек, бул алды жагыбызды дагы, арт жагыбызды дагы кажетибизди өтөгөндө кыблага караткан болбойт. Бирок аалымдар айтышат, бул нерсе. Жалаң жерде болсо, ошого тиешелүү дейт. Эгерде алдыңда бир тосук бар болгон болсо же болбосо бир курулуштун ичинде болсо, азыркы күндөгүндөй дааратканалар тосук курулуштардын ичинде, ошондой болсо, анда кыбланы карасаң дагы боло берет деп айтышат. Буга далил: Ибн Умар радиаллаху анху риваят кылат, айтат: «Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды Хафсанын үйүндө», Хафса деген пайгамбарыбыздын аялы, «үйүндө кыбланы, арт жагын кыблага карап, дааратын кажетин өтөп атканын көрдүм», — дейт. Бул ошол курулуштарда, курулуштун ичинде болсо, уруксат экендигине далил болот. Ошондой эле Ибн Умардан келет. Ибн Умар радиаллаху анху өзүнүн унаасыны кыбла жака тосуп туруп, андан кийин кыбланы карап эле дааратын өтүп атканда, кыбланы карап эле дааратын өтүп атканда, ага айтты: «Биз бул нерседен, кыбланы карап даарат өтөгөндөн кайтарылган эмеспиз», — дегенде, ал айтты: «Ооба, кайтарылганбыз, бирок ал эгерде жалаң жерде болсо», — деди. Сен менен кыбланы эч бир нерсе тоспой турган болсо, ошондо кайтарылганбыз, а эгерде алдыңда кыбланы тосуп тура турган нерсе болсо, анда ал уруксат берилген деп Ибн Умар айтат. Андан кийин башка маселеге өттү, айтып жатат: فإذا قضى حاجته استجمر بثلاثة أحجار ونحوها تنقي المحل ثم استنجى بالماء. Эгерде кажетин өтөп бүткөн болсо, анда үч жолу таза кылып арчысын дейт, андан кийин суу менен жуусун деди. Эми бул жерде бир нече өкүмдөр бар. Биринчи, ошол тазалоонун өкүмү. Бул тазалоонун өкүмү важип деп айтышат аалымдар, анткени ал нажас нерсени кетириш керек. Тазалоону суу менен болсун же болбосо таш менен болсун, кагаз менен болсун, кандай нерсе менен болсун, ошол жерди, зара чыккан жерди тазалоо бул важип. Жана ошондой эле экинчи маселе: тазалаганда таш менен тазаласаң деле, суу менен тазаласаң деле жетишиктүү, экөөнүн бирөөсүн колдонсоң деле. Качан суу менен жууш важип болот дегенде, аалымдар айтат: эгерде зара чоң зара болсун, кичинекей зара болсун, ошол адатта чыгуучу жайдан башка жактарга дагы чачыраган болсо, капталдарына чачыраган болсо, ошондо жууш важип дейт. Ал эми адат боюнча эле чыккан болсо, тешиктен башка жактарга чачыраган эмес болсо, анда чоң зара кылсаң деле, кичине зара кылсаң деле, тазалап арчып койсоң, ошол жетишиктүү. Бирок бул аалым айтып жатат: үч жолу арчыш керек деди. Үч жолу арчуу бул шарият буйруган, үч жолу арчууга. Үч жолдон аз арчыса болбойт. Буга далил: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үч жолдон аз арчуудан кайтарган. Бул Сахих Муслимде келген хадис. Эми ошол үч жолу арчыганда дагы, андан кийин айтып атат: тункил махал, ошол зара чыккан жер таза болуш керек деди. Таза болуунун чеги канчалык деңгээлде таза болуш керек дегенде, аалымдар айтышат: ошо арчысаң, кайра эчтеке чыкпаса, ошондо таза болот дейт. Эгерде чыгып атса, кайра үч жолдон дагы ашырып арчыш керек. Бирок так санда арчуу бул сүннөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким истижмар кылса, истижмар деген бул ошол арчуу, кимде ким арчыса, анда так санда арчысын дейт. Негизи үч жолу арчуу сүннөт дедик. Үч жолу арчыганда тазаланган болсо, анда жетишиктүү. Эгерде үч жолуда тазаланбаса, анда дагы кошуп арчыш керек, бирок так санга токтоткон ошол сүннөт. Андан кийин суу менен жуат деди. Суу менен жууда көптөгөн адамдар туура эмес түшүнүшөт. Алар ойлошот, эгерде даарат алсаң, сөзсүз түрдө алдыңды да, артыңды да жуушуң керек деп ойлошот. Бул туура эмес. Биз айтып өттүк, эгерде заара чыккан жерден башка жака таркабаган болсо, аны таза кылып арчып койсоң, жуубасаң деле жетишиктүү, даарат ала берсең боло берет. Бул чоң зара кыласыңбы, кичине зара кылсаң деле. Ал эми кичине зара кылган болсоң, анда арт жагыңды жууш шарт эмес. Кичине зара кылган болсоң, чачырап кеткен болсо, ошол алдыңкы жыныстык мүчөнү гана эле жуулат, арт жагы жуулбайт. Жана ошондой эле жел чыккан болсо, анда жууш шарт эмес, дароо эле даарат ала берсең боло берет. Качан жууш важип болот? Биз айттык, жууш бир гана абалда важип болот: эгерде ошо чоң заара кылсаң дагы, кичинекей заара кылсаң дагы, капталдарына кичине чачыраган болсо, адаттагы чыккан жайдан башка жака дагы өткөн болсо, анда сөзсүз түрдө жууш керек. Анткени адаттагы чыккан жай ал уруксат берилген шариятта, арчып койсоң болот деп. Андан башка жака чачыраса, ал нажасаттын өкүмүн алат дагы, аны жууп кетирүү керек болот. Эми ушул экөөнү тең чогултуу кылуу, биринчи арчып, андан кийин суу менен жуу, бул сүннөт, бирок кылсаң жакшы, сооп болот. Бирок кылганда жанагындай туура, эгерде кичинекей заара кылсаң, алды жагын гана жууш керек, ошол сүннөт. Кичинекей заара кылсаң деле артың жууа бербей, алдын гана жуасың. Ал эми чоң заара кылып, кичинекей заара кылсаң, экөө тең. Экөөнү тең жууш сүннөт. Эгерде бирөө ал нерседен кыйналып аткан болсо, көпчүлүк адамдар ушул нерседен кыштын күнүндө да жууп алышып, ар бир даарат алган сайын эле жууа беришип, ооруп калышып, кыйналышат. Бул сөзсүз түрдө эмес. Эгерде кыйналып аткан болсоң, зыян жетип аткан болсо, жанакындай айткандай таза арчысаң, ошол жетишиктүү болот. Качан жууш керек болот? Эгерде чачырап кеткен болсо, жандарына, капталдарына чачыраган болсо, ошондо жууш важип болот. Бирок жуугандан кийин көпчүлүк адамдарда жанакындай простатит болгонунун себеби, жуугандан кийин алар кургатып, сууну арчышпайт. Кийимдерин кийип алат, анан ич кийими суу болуп, ошол сууга өткөрөт. Суу бойдон кыштын күнүндө кийими суу болуп жүрө берет. Кургага чейин ал табарсызга сууга өткөрөт. Негизи жуугандан кийин качан болсо дагы жуусаң, анда жуугандан кийин дагы кургатып, кагаз менен арчып коюу жакшы бул. Ошол сууга өткөрүүдөн сактай турган нерселерден. Андан кийин айтып жатат: истижмар бул ташка айтылат, ал эми ошол арчылганга айтылат. Ал эми истинжа болсо, бул сууга айтылат. Ушул экөөнүн кимисин аткарса деле жетишиктүү дейт. Арчыбай туруп эле суу менен жууп койсо деле жетишиктүү. Жана ошондой эле суу менен жуубай эле, жанакы башында айтып өткөндөй, эгерде капталдарына чачыраган эмес болсо, анда арчып, таза кылып арчып койсо, ошол жетишиктүү, жуубаса деле болот дейт. Андан кийин айтып жатат: арчыганда дейт, тезек менен жана сөөк менен арчыган болбойт дейт. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал нерседен кайтарган. Сахих хадисте келген, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тезек менен жана сөөк менен арчуудан кайтарган. Жана ошондой эле дейт. Жана ошондой эле ар бир урматталган, баркталган нерселерге арчыган болбойт дейт. Мисалы үчүн, кагазга жазылган кагаз болсо, бирдекелер жазылган, аттар жазылган, сыйлуу нерселер жазылган, ушундай нерсе, мисалы, же болбосо тамак ашка адамдар жей турган нерселерге арчыган болбойт дейт. Андан башка нерселерге, таш болсун, кагаз болсун, арчыса боло берет. Ушул жерге чейин кыскача ушул адептерди эскерди. Дагы кээ бир адептер бар, эми бул китеп кыскача болгон үчүн кыскача эскерди. Жана ошондой эле адептерден аалымдар эскерет: арчыганда жыныстык мүчөнү сол кол менен кармоо, сол кол менен арчуу, оң кол менен жыныстык мүчөнү кармоодон кайтарышкан. Ушул жерге жетишиктүү, иншаллах. Саллаллаху.